Акыркы учурларда айрыкча социалдык түйүндөрдө фейк маалыматтарды таркатуу менен чагымчылдык кылып жаткандар четтен чыгууда. Медиа эксперттер белгилегендей, бул өлкөдө орун алган кырдаалдын курчушуна себепкер болуп жатат. Жарандар кабардын чын төгүнүн кантип айырмаласа болот? Теманы кабарчыбыз улантат. Заман талабы менен интернет колдонуучулардын саны күндөн-күнгө өсүүдө. Аны менен бирге социалдык түйүндөрдүн колдонуучулары көбөйүп, азыркы учурда кандайдыр бир коомдук пикирди жараталат. Эң өкүнүчтүүсү жалган аккаунттар менен такталбаган маалыматтарды таркатуу, кайсы бир адамдын аброюна шек келтирүү, сөгүп сагуу, каралоо көнүмүш адатка айланууда. Фейк маалыматтардын таркалуусунун активдүүлүгү айрыкча өлкөдө кандайдыр бир саясий окуя орун алганда күчөйт. Мисалы, учурдагыдай өлкөдө саясий чыңалуу болуп турганда же кандайдыр бир нааразычылык акциялары орун алганда шайлоо алдында. Коркунучтуусу элди бөлүп жарып, улуттар аралык кастыкты козутуу, абалды өз максатына пайдалануу үчүн атайылап, жалган кабарларды жайылтуу учурлары кездешет. Бул өз кезегинде абалды курчутууга алып келүүдө дешет адистер. Фейсбукта өзүнүн ленталысты карап турганда эле көрүнүп атпайбы. Кимиси фейковый информацияны чагылдырып, ошону чыгарып жатат. Булар болгону адамдар эле мурун чыгарып турса деле, азыр деле ошондой иши менен алек болгон да. Ошон үчүн бир информация чыкты, чыкса факт чектен бир карап, андан сырткары башка маалымат каражаттардан карап, ошолор дал келеби, келбейби, ошол нерселерди көп кылышыбыз керек да. Анткени деген ушундай нерселердин айынан азыр биздин өлкөдө эмне болуп атканын биз баарыбыз билебиз да. Мисалы, бүгүн эле Алмамбет Шыкмаматов менен Сыймык Жапыкеевке карата кылмыш иши козголду деген маалымат тараган. Бирок башкы прокуратура жана аскер прокуратурасы бул билдирүүнү төгүндөп, аларга карата кандайдыр бир тергөө амалдары жүргүзүлгөн жок экендигин белгиледи. Азыркы саясий чыңалуу учурунда дагы такталбаган жана абалды курчуткан маалыматтар таркатылбай койгон жок. Мисалы, партиялардын бири борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынтыкты жокко чыгаруу боюнча чечимине каршы доо арыз менен жогорку сотко кайрылды деген кабар чыккан. Бирок сот өндүрүшүндө мындай катталбаганы белгилүү болду. Бир гана жалган маалыматтын чыгышы эмес, аны соц түйүндөр аркылуу жайылтуу, кооптуу абалга кептөөдө дешет адистер. Тажрыйба көрсөткөндөй, интернет айнагындагы кабардын басымдуу бөлүгү фейк. Кейиштөөсү жалган маалыматтардын таралып жатышына соц тармактын колдонуучуларынын да салымы чоң. Айрымдар анын жалган, атайы даярдалган экенин билбей бөлүшө берет. Бул өз кезегинде коомго бүлүк салат. Ар бир адам бадар эле ишене бербей, башка булактарды дагы издеш керек. Канчалык деңгээлде биз бирөөгө саясатчы болобу, же болсо эксперт болобу, же болсо массалык маалымат каражат болобу, канчалык деңгээлде аларга ишенсек дагы башка булактардан дагы карап көрүш керек. Себеби азыр маалыматтар тез-тез алмашып атат. Адистер белгилегендей, маалыматтын жалган же чын экендигин билбей туруп, аны жайылтуудан алыс болуу кажет. Мында массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн жоопкерчилиги чоң. Ар бир кабарчы критикалык ой жүгүртүп, расмий органдардан тактап, андан соң гана элге маалымат жайылтуусу зарыл дешет медиа эксперттер. Бактыгүл Султанбек кызы, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.